2024-жылдын 27, 28, 29-февраль күндөрү Чүй облусунун Кара Балта шаарында Кара Кыргыз автономиялуу областынын 100 жылдык мааракесине карата Кыргыз Республикасынын Президентинин жарлыгын ишке ашыруу жана колдоо максатында Саркол Мургап кыргыздарын «Мен көчмөндөр урпагымын» аттуу улуттук этно маданий көргөзмөсү өтөт. Этно маданий көргөзмөдө Саркол Мургап кыргыздарынын кол өнөрчүлүгү, тарыхы, маданияты, жазма маданияты, сүрөт өнөрү, ууз чеберчилиги, улуттук кийимдери, улуттук тамак ашы, ордо оюну жана турмуш тиричилик буюмдары көрсөтүлүп, улуттук баалуулуктар даңазаланат. Келип, көңүл ачып, көрүп кетиңиздер. 3 күн бою биз сиздер мененбиз. Дариги Кара Балта шаары, маданият үйү. Башталышы эртең менен саат 9:00дө.